мына балдар күнүбүздүн дагы бир жаңы барагы ачылды ушул кутмандуу күндө силер менен экран аркылуу дагы бир жолу жүз көрүшүп турганга абдан кубанычтамын саламатсыңарбы кутмандуу күнүңөр менен сүйүктүү окуучуларым анда кезектеги тогузунчу класстын кыргыз тили сабагын баштайбыз балдар азыркы мезгилде бишкек шаарында жылуулук берүү борбору шаар тургундарын жылуулук менен камсыз кылуу өнүктүгүн баштап жаткан учур кышы бою көп кабаттуу үйлөр мектептер бала бакчалар жана башка мекемелер дал ушул борбор берген жылуулук менен кыштан жылуу чыгышат ал эми бул морлордон чыккан түтүн биздин абаны бузуп жатканын да билебиз балдар эми ушул сүрөт боюнча сүйлөм түзүп көрөбүз жылуулук энергия борборунан чыккан түтүн шаардын абасын булгап жатат деген сүйлөмдө балдар түтүн деген сөз аркылуу суроо берип көрөлүчү бул жерден балдар емне кылган түтүн деп суроо берсек туура болобу же болбосо кайсы түтүн деген суроо туурабы балдар келгиле ойлонуп көрөбүз албетте қайсы түтүн деген сурообуз туура себеби балдар «Чыққан» деген сөз ішінде бір бир эле етіштік тағы, бір бир эле ату атоочтук тағы қасетке ей болып тұрған етіштен өзгөче формасы анын ичинен атоочтук ошол себептен біз бұға кыймыл аракеттин же болбосо ату эмес сұрауыны бердік. Қайсы түтін? Жылы ұлық энергия борборунан деген жообубуз туура болду демек алдыда биз өтө турган темабыз ушул тууралуу болмокчу бүгүнкү сабагыбыздын темасы балдар атоочтук түрмөк анын грамматикалык белгилери синтаксистик аткарган милдеттери бүгүнкү сабакта балдар атоочтук түрмөк анын грамматикалык белгилери тууралуу маалымат аласыңар атоочтук түрмөктүн синтаксистик кызматын аныктайсыңар атоочтук түрмөктөрдү кебиңерде туура колдоно аласыңар балдар силер буга чейин этиштин өзгөчө формалары тууралуу түшүнүгүңөр бар маалыматыңар бар алар атоочтуктар чакчылдар жана кыймыл атоочтор биз бүгүн атоочтуктар жана атоочтук түрмөктөр тууралуу кеп кылабыз атоочтуктар кыймыл аракетти заттын белгиси касиети катары көрсөтүп грамматикалык жактан этиштик да атоочтук да маанини туюндуруп сүйлөмдө баш жана айкындооч мүчөлөрдүн милдетин аткарган этиштин өзгөчө формасы атоочтуктар деп аталат мисалы айыгар дарттын дабасы өзү табылар кандай дарттын айыгар бул атоочтук балдар азыр балдар ату етіштік белгісі туралы белгиси өлі. Етіштер этиштер сыяктуу кыймыл аракетти ату атоочтуктар мисалы барган кеші, келбес кеші, жана Ана андан чақты білдіреді. билдирет отырған дегенде ұчыр чақты, окуй турган келер чақты, жазған, келген адам десек бұл өткөн чақты білдіріп қалат балдар Ана сұртқары, этиштин мамилелеринен жасалат келишкен десек кош мамиледе келип атат берилүүчү десек туюк мамиледе келип атат жана башка өзүнөн мурунку сөздөрдү жөндөмөдө турушун талап кылат балдар мисалы колдон келбес же болбосо колдон келе турган деп койсок бул чыгыш жөнөмөсүндө туруп атат шаарда жашаган десек бул жатыш жөнөмөсүндө болуп атат демек бул өзгөчөлүктөрдү дагы биз эсибизге алып коюшубуз керек андан кийин балдар атоочтуктардын сынатоочтук белгисине көз чаптыралы атоочтуктар заттын белгисин сапатын касиетин билдирет мисалы агарган үй угулбас үн келе турган жигит деп койсок кийинкини карайбыз жөндөмө мүчөлөр менен өзгөрөт дейт бөлүнгөндү бөрү жейт бөлүнгөндү табыш жөнөмөсүндө турат ыйлагандын көзү жаман илик жөнөмөсүндө турат ушул сыяктуу жөндөмө мүчөлөр менен дагы өзгөргөн учурлары болот экен кийинки учурду карап көрөлү балдар таандык мүчөлөрү кабыл алат барганым барганың күлгөнүбүз деген сыяктуу таандык мүчөлөр менен дагы өзгөргөн учурлар бар экен кийинки учурду карайлы сынатоочтордой аныктоочтун милдетин аткарат дейт сүйлөм менен мисал келтирип көрөлү балдар кетүүчү адамдар камдана башташты бул жерде кайсы адамдар кетүүчү адамдар окуган студенттер тарашты кайсы студенттер окуган студенттер деген сыяктуу сынатоочторду аныктоотук милдети аткарат экен балдар эми атоочтуктардын заттык мааниде колдонушуна дагы кээ бир мисалдарды келтирип көрөлү балдар мисалы көп жашаган киши билбейт көптү көргөн киши билет деген сүйлөмдү биз көп жашаган билбейт көптү көргөн билет деп койсок биринчи тараптагы сүйлөмдүн айырмачылыгын байкадыңар балдар киши деген зат атооч катышкан үчүн көп жашаган дегенге қандай киши деп сынатоочтук маанидеги суроону беребиз ал эми экинчи заттык мааниде көп жашаган деген атоочтук Заттық мааниге өтүп кетті. ким билбейт көп жашаган билбейт ким билет көптү көргөн билет анан башка дагы бир мисалды окуп көрөлү балдар тил албас кишини жумшаганча тына тына өзүң бар ушул эле сүйлөмдү тил албасты жумшаганча тына тына өзүң бар деп койсок мында дагы киши деген зат атоочту алып койгондон кийин тил албасты деген заттык мааниге өтүп кетти кимди жумшаганча деген суроо беребиз ал эми биринчи тараптагы сүйлөмгө кандай кишини деп суроо бермекпиз демек бул жерде дагы атоочтук жана заттык маанидеги өзгөчөлүктөрүн байкадык балдар эми балдар атоочтук түрмөк деген эмне мына ушул тууралуу кеп кылалы атоочтукту уюштуруучу мүчөлөр менен аяктаган сөз тизмеги атоочтук түрмөк деп аталат мындай сөз тизмектери бир эле суроого жооп берип жана бир эле сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат мисалы чоң атам кемчиликти бетке айткан адам деген сүйлөмдө кандай адам кемчиликти бетке айткан бул атоштук түрмөк ган атоштукту уюштуруучу мүчө менен аяктаган сөз тизмеги болду балдар кийинки мисалды карайбыз жүк көтөргөн чоң энеге жардам берип батасын алдым кайсы чоң энеге жүк көтөргөн бул атоочтук түрмөк ушул жерден байкадыңарбы балдар эмне кылган чоң энеге деп суроо бербейбиз кайсы чоң энеге деп суроосунда өзгөчөлөнүп турат ошол боюнча биз атооштук түрмөктөрдү ажырата билебиз балдар атоочтук түрмөктөрдө сүйлөмдүн грамматикалык негизин түзүүчү ээ жана баяндооч болбойт балдар атоочтук түрмөктүн өзгөчөлүктөрүн санап көрөлү атоочтук түрмөктөрдө бир нече сөз болушу керек акыркы сөзү атоштук болушу керек баардык сөзү биригип келип бир суроого жооп берет ошондой эле баардык сөз тизмеги биригип келип бир сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат эми алдыда балдар биз ушулардын ар бирине токтолуп көрөбүз бир нече сөздөн турат дегенге мисал келтирели жумушчуларды ташуучу машина саат алтыда ордунан козголду Қайсы машина жумушчуларды ташуучу бул эки сөздөн турду жакшы менен жүргөн жарыйт жаман менен жүргөн карыйт ким карыйт жакшы менен жүргөн атооштук түрмөк бул үч сөздөн турду ким карыйт жаман менен жүргөн бул дагы үч сөздөн турду демек атоочтук түрмөктөр бир канча сөздің айқашынан келеріне мисалдарды келтирдик балдар атооштук ақырқы сөзі аты атооштук болады. мисалдарды келтіріп көрілі. таймаштан женгендер сыйланышты Кімдер сыйланышты таймаштан жеңгендер женгендер деген заттык аты атооштук балдар ған мүчөсү менен көптү көргөн адамдын сөзүн ук кандай адамдын көптү көргөн бул сын атоочтук маанидеги атоочтук болду балдар бул дагы кан мүчөсү аркылуу уюшулган атоочтук түрмөк болду кийинки учурга көңүл бурабыз балдар бардык сөзү биригип келип бир суроого жооп берет деген өзгөчөлүгү боюнча мисалдарды келтирип көрөлү ачуусу келгендин алдынан шықпа. кимдин ачуусу келгендин эки сөз биригип бир суроого жооп берди балдар кимдин деген кийинки сүйлөмдү карайбыз ар кайсы тоонун башын самаған кийик ачка өлүптүр кайсы кийик деп суроо беребиз ар кайсы тоонун башын самаган төрт сөз биригип келип бир суроого жооп берди балдар демек бул дагы атуучтук түрмөк кийинки учурду карайбыз бир сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат башкача айтканда сөз тизмегиндеги сөздөр биригип келип бирдей сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткарат Мысал келтиребиз күн тейбес тамда жатамын күч кетип эс ооп алсырап деген токтогул сатылгановдун ыр саптарынан қандай кандай тамда күн Анықты аныктоочтук милдетт атқарды балдар кийинки салды карайбыз уяда жаткан жумуртка асманда учкан куш болот суроо беребиз кандай жумуртка уяда жаткан бул жерде дагы эки сөз биригип келип кайсы деген суроого жооп берип аныктоочу болду балдар бул өзгөчөлүктөрүн силер эсиңерге сактап калышыңар керек азыр алдыда биз балдар атуучтук түрмөктөрдүн синтакистик кызматы тууралуу кеп кылабыз атуучтук түрмөктөр сүйлөмдө ээлик баяндоочтук аныктоочтук толуктоочтук жана бышыктоочтук милдетти аткарат алдыда мисалдарга көңүл бөлөбүз ээлик милдетти аткарып турган учурга мисал келтирип көрөлү ат аяган жер карайт куш аяган көк карайт ким карайт ат аган сүйлөмдүн ээси ким карайт куш аяган сүйлөмдүн ээси болду балдар эми баяндоочтук милдетти аткарып турган учурга мисал келтиребиз ушул тойдун ээлери тиги келе жаткандар тойдун ээлери кимдер тиги келе жаткандар сүйлөмдүн баяндоочу болду аныктоочтук милдетти аткарып турган учурга мисал жазабыз башы оорубагандын кудай менен иши жок кимдин башы оорубагандын сүйлөмдүн аныктоочу болду балдар эми толуктоочтук милдет аткарган учурга мисал келтирели отун албаганга от жактырба кимге отун албаганга сүйлөмдүн толуктоочу болду азыр бышыктоочтук милдет аткарган учурга мисал келтиребиз качан тору атка учкашкан экөөнү тааныганда уйларын айдап жөнөдү качан айдап жөнөдү качан тору атка учукашкан экөөнү тааныганда деген сүйлөмдүн бышыктоочу балдар мезгил бышыктоочу болду демек атоочтук түрмөктөр сүйлөмдө сүйлөмдүн баш мүчөлөрүнүн жана айкындооч мүчөлөрүнүн милдетин аткарарын биз көрдүк балдар мисалдар аркылуу андан сырткары балдар жандоочтор менен атоочтук түрмөктөрдүн тизмеги аркылуу уюшулган бышыктоочтор менен дагы келген учуру болот экен биз ошого мисал келтирип көрөлү мектепке кирип келгенден кийин дүйшөн күндөгүсүндөй от жаккан жок качан жаккан жок мектепке кирип келгенден кийин бул мезгил бышыктооч болду бул жерде кайсы кызматчы сөз катышты балдар кийин деген кызматчы сөз аркылуу жазылган сүйлөм болду азыр балдар биз чогуу көнүгүп иштейбиз бизге сүйлөмдөр берилген биз бул сүйлөмдөн Атоштық түрмөктөрдүн синтаксі кызматын аныкташыбыз керек сүйлөмдөрдөн атоштық түрмөктүн синтаксис кызматын табабыз кийин эс тартып чоңойгондо мен бул кош сырын түшүндүм кийин эс тартып чоңойгондо деген атоштук түрмөк сүйлөмдө кайсы синтакс кызматты аткарып турат балдар качан кийин эс тартып чоңойгондо сүйлөмдүн бышыктоочу болду кийинки сүйлөмдү карайбыз кароо сынактын жыйынтыгы боюнча булар биринчи орунду ээлегендер сүйлөмдө биринчи орунду ээлегендер деген атооштук түрмөк синтакстик кайсы кызматты аткарат балдар албетте сүйлөмдүн баяндоочу кийинки сүйлөмдү карайбыз үйрүн сагынбас ат болбос элин сагынбас эр болбос сүйлөмдө үйрүн сагынбас жана элин сагынбас деген кайсы синтакстик кызматты аткарып турган сөз туура таптыңар балдар кандай ат болбос үйрүн сагынбас сүйлөмдүн аныктоочу кандай эр болбос элин сагынбас сүйлөмдө аныктоочтук милдетти аткарды балдар кийинки сүйлөмдү карайбыз соң көлгө эс алууга баргандар ал жактын кооздугуна таң калышты соң көлгө эс алууга баргандар деген атоочтук түрмөк сүйлөмдө кайсы милдетти аткарды балдар туура айтасыңар Кімдер? соң көлгөй салуға алууга баргандар есінен милдетін атқарды. азаматсыңар балдар Біз андан ары кеттік. азыр біз текст менен иштейбиз кышкы тумандуу түн тоң түштеген қарсыз жайдақ талаға өңді аяздуу асман тегіне. ушул шықылдаған аяздуу асман алдында көөдөй карарган түн алдында куду кара мүртөз чалдай түнөргөн кашкар шаары ана мунарыктаган түндүн алдында жылт жулт эткен жарык силер бул тексттен атооштук түрмөктөрдү көрө алдыңарбы балдар карап көргүлөчү тапканга аракет кылдык демек карайбыз тоң тиштеген ушул чыкылдаган кара мүртөс чалдай түнөргөн деген үч атооштук түрмөк катышкан текст болду балдар азаматсыңар эми өз алдынча иштөөгө тапшырма алгыла ысык көлгө баруучу кишилер адыл жетектеген бригада көптү көргөн адам сөз укпас бала алыстан келгенр туристтер жогорудагы атооштук түрмөктөрдү катыштырып беш сүйлөм түзгүлө аткарган көнүгүүңөрдү балдар мугалимиңер менен кайтарым байланышка чыгып талдасаңар болот эми балдар сабагыбызды жыйынтыктаганга убакыт келип жетти бүгүнкү сабакта атоочтуктар атоочтук түрмөктөр атоочтук түрмөктөрдүн синтакс кызматын кеп кылдык булардын өзгөчөлүктөрүн айттык санадык андан сырткары көнүгүү иштедик текст менен иштедик жана мисалдар аркылуу талдоо жүргүздүк балдар бүгүнкү менин сабагым силерге түшүнүктүү болду деп ойлойм балдар эмки сабактан экран аркылуу көрүшкөнчө аман болгула